Чоң атамы эркелебей атакемдин мойнунда, чоң атамдын жетегинде чоңойдум. Айттаганда устуканын чогултуп, кешигине курсагымды тойгуздум. Эрте менен эрте туруп чоң атам кара мешти жагып калчу кыбырап, кеч киргенде отун сууну белендеп, мага жомок айтаар эле шыбырап. Момун эле, жат адамга тийбеген, уруш талаш эмне экенин билбеген балалыкта мээримине термелдим. Жол көрсөткөн устазымсыз сиз менин. Санжыраны айтып көзгө жаш алып, жетелерди айтып калчу аткарып, Ысак атам, Чолок апам аттиңдеп, сайнакемдеп тергеп айтып жаркылдап. Сөзүн бүтүп, куран окуп багыштап, жети атасын баарын айтчу жакшылап, эки апасын кошуп дайым.